Batken telekanalında ölkö jana oblus aymagынан алынган соңку кабарлар топтому кайрадан назарыңыздарда амансыздарбы алгач анонско назар салыңыз. Bir yıl murun Kırgız-Tajik çegarasındagı kuraldığı kagılışuuda 36 Kırgızstandık kurman bolup 170'ten aşuunu ar kanday jaraat algan. Kızılkıya şaarının meri Asılbek Matkalıkov tiyiştüü mekeme işkanalardın jetekçileri menen birgelikte jer jerlerde turgundar menen joluguşup alardın köygöylörün uguuda. Prezident Sadır Japarov bergen ubadaların atkarıp, ak halatçandardın aylık mayanaları 1 aprelden tarta kötörülüp, kubanıp turgan çağı. Ушул жана башка кабарлар менен кенен тааныштырууну баштайбыз. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 28 апрелде 2021 жылдын 28 апрелинде Кыргыз-Тажик чегарасындагы конфликттин жүрүшүндө курман болгон жарандарды эскерүүгө байланыштуу кыргызстандыктарга кайрылуу жолдоду. Кымбаттуу кыргызстандыктар, 2021 жылдын 28-30 апрел күндөрү тилекке каршы эгемендүү Кыргызстандын тарыхында эң кайгылуу Эң оор күндөрдүн бири катары элибиздин эсинде сакталып калды. Эң оор күндөрдүн бири катары элибиздин эсинде сакталып калды. Ошол каргашалуу күндөрдө Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек ара аймагында орун алган куралдуу кагылышуудан 36 жараныбыз курман болуп, орду толгуз оор жоготууларга учурадык. Кырчындай болгон балдарыбыздан эр жүрөк жоокерлерибизден Мединадай мөлтүрөгөн бейкүнөө наристе кызыбыздан ажырадык. 173 жараныбыз ар кандай жаракат алып, азыркы убакка чейин дарыланып келишет. Бирок бул башка түшкөн оор сыноо элибиздин ынтымагын чындап, кайратын бүлөдү. Эмгекчил жана меймандос Баткен эли каргашалуу күндөрдө болуп көрбөгөндөй эрдикти, чыдамкайлыкты жана сабырдуулукту көрсөттү. Мамлекеттин бүтүндүгүн, элинин эгемендигин сактаймын деп ант берген жоокерлерибиздин калк башына караң күн түшүп турган маалда Карабашын канжыга байлаган мекендештерибиздин көрсөткөн эрдигин баса белгилеп айтып кетүү менин парзым деп билем. Мекен үчүн, эл үчүн жанын аябаган эр азаматтарыбыздын каармандыгы өлкөбүздүн тарыхында алтын тамгалар менен жазылып калмакчы. Ошол оор күндөрдө мамлекетибиз, элибиз кайратман Баткен элин өрүкзарлуу Баткен жерин жалгыз калтырган жок. Текесинен тик туруп Аза кайгысы менен башка түшкөн кыйынчылыгын тең бөлүштү. Жалпы кыргызстандыктар ата-бабалардан келеткан улуу биримдигин дагы бир жолу тастыкташты. Өлкөбүздүн чар тарабынан Баткеним менин жүрөгүм деген ураан астында Баткенге жардам көрсөтүп жатты. Боорукер жана намыскөй элибиз эч нерсени аяган жок. Мекендештеринин жеңилин жерден оорун колдон алып беришти. Элимдин ушундай кыйынчылыктарда мүнкүрөп калбаган Чөгүп кетпеген эр мүнөзү менен асыл сапаттарына мамлекет башчысы катары да жөнөкөй инсан катары да башымды ийип таазим кыламын. Бул жерде мекенчил ишкер азаматтарыбыздын, чет өлкөлөрдө эмгектенген мекендештерибиздин жапа чеккен жарандарыбызга олуттуу жардам көрсөткөндүгү да өзгөчө белгилеп кетейин. Элибиздин жана өлкөбүздүн ушундай ырыс алды ынтымак деп Жапа тырмак колдоо көрсөткөндүгүнүн натыйжасында өрттөлгөн 140 турак үй толугу менен бүткөрүлүп, пайдаланууга берилди. Кагылышууда курман болгон 36 жаранын үй бүлөсүнө да үйлөр курулуп тапшырылды. Ошону менен бирге куралдуу кагылышта өрттөлгөн, талкаланган социалдык объектилерди калыбына келтирүүдө боордош Туркия мамлекетинин белгилүү ислам кайрымдуулук фонддорунун жана башка көптөгөн уюмдардын жакындан жардам көрсөтүшкөндүгүнө ыраазычылык билдирем. Мындан сырткары канатташ Өзбекстан Республикасы бир туугандык жана достуктун үлгүсүн көрсөтүп, Лейлик районунун Маргун айылына 330 орунду заманбап орто мектептин имаратын бүтүрүп, пайдаланууга берди. Ушундай эле экинчи мектепти Баткен районунун Самаркандык айылында тапшыруу алдында турат. Ардактуу агайын туугандар, кагылышуунун кесепеттерин тездик менен жоюу максатында 2021 жылдын 4 майында Баткен облусунун чек арадагы айылдарын калыбына келтирүү жана өнүктүрүү маселелери боюнча биринчи кезектеги чаралар жөнүндө жарлыкты кабыл алганымды билесиздер. Ошондой эле Баткен облусунун чек ара аймагындагы айылдарын калыбына келтирүү жана өнүктүрүү боюнча Кыргыз Республикасынын президентинин атайын өкүлүн кызматка дайындадым.
Мындан сырткары 2021 жылдын 10 сентябрында Баткен облусунда жашаган калкты ар тараптан колдоо, облустун экономикасын өркүндөтүү жана социалдык көйгөйлөрүн чечүү максатында Баткен облусунун статусу жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамы кабыл алынып, ишке кирди. Бул мыйзамда Баткен облусунун калкына мамлекеттик органдар тарабынан акысыз же болбосо жеңилдетилген тартипте көрсөтүлүүчү мамлекеттик кызматтардын тизмеси аныкталды. Ошондой эле облустун аймагында туруктуу иштеген аскердик кызмат өтөгөн жарандарга бир нече артыкчылыктар каралды. Аталган мыйзамдын алкагында 2022 жылдын 1 мартынан тартып 16 жашка чейинки балдары бар муктаж жарандарга ай сайын 1000 сом өлчөмүндө Баткен облусунун чек ара аймактарында туруктуу жашаган пенсионерлерге 2000 сом өлчөмүндө кошумча компенсация төлөнө баштады. Андан сырткары облус боюнча стратегиялык маанидеги 8 жолдун курулуш иштерине 250 миллион сом акча каражаты бөлүндү. Жогорудагы кабыл алынган мыйзамдын негизинде Баткен облусун өнүктүрүү максатында 2022-2035 жылдарга атайын жол картасы иштелип чыгып, ага ылайык жылына 500 миллион сомдон акча каражаты бөлүнүп берилет. Өткөн жылдагы куралдуу кагылышуу өлкөбүздүн чек арадагы коопсуздугуна олуттуу жана кечирилгис көңүл бөлүү зарыл экендигин ачык айгинелеп койду. Ошондуктан куралдуу күчтөрүбүздү чыңдоо максатында өлкөбүздүн тарыхында биринчи жолу республикалык бюджеттен керектүү заманбап аскердик техникалар жана башка жабдыктар сатып алынды. Бул багыттагы иш-чаралар мындан ары да улантылат. Кадырлуу кыргыз калкым, кыргыз-тажик мамлекеттик чек арасындагы талаштуу делген чек ара тилкелери боюнча маселелер дале болсо көйгөй бойдон калууда. Аны чечүү биздин кылдаттыкты, сабырдуулукту жана ыраттуулукту талап кылууда. Чек ара көйгөйлөрүн кошуна мамлекет менен бири-бирин сыйлоонун, урматтоонун алкагында тынчтык сүйлөшүү жолдору менен гана чечүү зарыл экендигин бүгүн дүйнөдө болуп жаткан окуялар тастыктап койду. Кошуна мамлекеттин жетекчиси да жакында Согди облусуна болгон иш сапарында чек ара маселелерин кыргыз тарап менен тынчтык сүйлөшүү жолдору менен чечүүгө кызыктар экендигин белгилеп кетти. Азыркы учурда талаштуу чек ара тилкелери боюнча бир пикирге келүү максатында эки тараптуу мамлекеттик комиссия ыраттуу түрдө ишин улантып жатат. Жылыш жок эмес, аз да болсо жылыштар бар. Урматтуу мекендештер, мамлекеттин бүтүндүгү менен коопсуздугун сактоого ант берген өлкө жетекчиси катары чек ара маселелерин чечүүдө кыргыз элинин улуттук кызыкчылыктарын жогору коюп, кошуна мамлекеттин да кызыкчылыгын жана бүтүндүгүн урматтоо менен иш алып бара тургандыгымды баса белгилеп айта кетейин. Буга менин саясий эрким жетет. Ошол эле мезгилде кандайдыр бир чыгымчылыкка алдырбай, чек арада терс көрүнүштөрдүн болуп кетишине жол бербей, сабырдуулук көрсөтүү менен улуттук коопсуздукту бекем камсыздап алалы. Жараткандан өткөн жылдагыдай каргашалуу окуялардын кайталанбоосун, элибиз, журтубуз аман эсен, эгемендүү өлкөбүздүн бүтүн болушун тилек кылалы. Эки миң жыйырма биринчи жылдын 28-30 апрель күндөрү Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек ара аймагында орун алган каргашалуу окуяга бир жыл. Анда 36 жараноос курман болуп, 173 жаран ар кандай жараат алган. Ал эми чек ара айылдарындагы 140 турак үй толугу менен өрттөлүп, мындан сырт социалдык объектилер өрттөлүп талкаланган болчу. Президент Садыр Жапаров 2021 жылдын 4 маянда Баткен облусунун чек арадагы айылдарын калыбына келтирүү жана өнүктүрүү маселелери боюнча биринчи кезектеги чаралар жөнүндө жарлыкты кабыл алган. Ошондой эле Баткен облусунун чек ара аймагындагы айылдарын калыбына келтирүү жана өнүктүрүү боюнча Кыргыз Республикасынын президентинин атайын өкүлү болуп Абдикарым Алимбаев кызматка дайындалган. Калыбына келтирүү иштери кызуу жүрүп, натыйжада бир жыл аралыгында 140 турак үй толугу менен бүткөрүлүп пайдаланууга берилди. Кагылышууда курман болгон 36 жарандын үй бүлөсүнө да үйлөр курулуп тапшырылды. Ошону менен бирге куралдуу
кылуу кагылышта өрттөлгөн талкаланган социалдык объектилерди калыбына келтирүүгө Бордош Түркия мамлекетинин белгилүү ислам кайрымдуулук фонддорунун жана башка көптөгөн уюмдардын жакындан жардам көрсөтүшкөн. Мындан сырткары канатташ Өзбекстан Республикасы бир туугандыктын жана достуктун үлгүсүн көрсөтүп, Лейлек районунун Маргун айылына 330 орундуу заманбап орто мектептин имаратын бүтүрүп пайдаланууга берди. Ушундай эле экинчи мектепти Баткен районунун Самаркандек айылына тапшыруу алдында турат. Экинчи этапта бул ишкерлер дагы бир канча ишкерлер зыян тарткан, бул ишкерлердин акчасын, компенсацияларын төлөп берүү боюнча иш жүргүзүлгөн. А үчүнчү этап болсо ошол жердеги чек арадагы жакын жайгашкан айылдарда үйүн тонолгон дор боюнча иштерип, ошол тонолгондордун акчасын канча зыян тартты, ошону төлөп берүү маселеси болуп, аны толук кандуу бүгүнкү күндө төлөп берилип бүттү. Андан тышкары Кыргыз Республикасынын президенти Баткен облусунда болгон иш сапарында 250 миллион сом берип, биз Баткен облусу 8 сөз объекттерди куруп бүттүк. Бул мектептер, ФАП жана бала бакчалар. Андан тышкары 8 багыттагы үйлөр, жолдор бүттү. Бул 250 миллион каралган. Бул боюнча дагы Өзбек мамлекети менен эки тараптуу кызматташтыктын негизинде биз Өзбек тарап Баткен облусуна 2330 орундук мектепти салып беришти. Ошондон менен бирге Баткен облусун өнүктүрүү багытында ушул оор шарттарды эске алуу менен Кыргыз Республикасынын жарлыгы чыккан. Бул Баткен облусуна өзгөчө статус берүү боюнча. Бул өзгөчө статустун алкагында бир канча жеңилдиктер биздин Баткен облусунун элдерине каралып, министр кабинети тарабынан токтом чыккан. Андан тышкары атайын Баткен облусун өнүктүрүү программасы бекитилип, жол картасы түзүлгөн. Бир жыл мурун Кыргыз-Тажик чек арасындагы куралдуу кагылышууда 36 кыргызстандык курман болуп, 170'ден ашууну аркандай жараат алган. Каза болгондордун үчөө аскер кызматкери. Аскердик парзын аткарууда каармандык жана эрдик көрсөткөндөрдүн бири прапорщик Бекзотбек Юлдашев. Ал көзү тирүү болгондо быйыл 11 майда 32 жашка чыкмак. Баатырды үй бүлөсүнүн жана кесиптештеринин эскерүүсү кийинки сюжетте. Аткарылган аскердик ант, мекендин эркиндиги, элдин тынч жашоосу үчүн каны жанын аябаган баатыр, каармандык жана эр жүрөктүүлүк. Дал ушундай мүнөздөмө прапорщик Бекзотбек Юлдашевга таандык. Ал 2021 жылдын 29 апрелинде Тажикстандын куралдуу кол салуусунан мекенин коргоп жатып, баатырларча курман болду. Юлдашев окуя болгон күнү автоунаасы менен Көкташ айылына курал жеткирип келе жатканда ок атууга кабылган. Элинин баатыр уулу үй бүлөсүнүн сыймыгы эле. Жакындарынын айтымында Бекзот Юлдашев мекенин сүйгөн эр жүрөк аскер кызматкер болгон. Ал 2018 жылы да Кыргыз-Тажик чек арасындагы жаңжалда мекен чегин коргоп эрдик көрсөткөн болчу. Баатыр уулду тарбиялап өстүргөндүгү үчүн Бүмайрам Халматова эне даңкы медали менен сыйланган. Көдөнүмө тагылган медалдын салмагы жыл өткөн сайын оордуп, кадыр баркы калыңдап бараткан сыйт, дейт Бекзоттун апасы. Мекендин эр жүрөк сакчысын алдейлеп устурган энемин, эзелтин таалайдын тактысын эл жүрткө тартуулап келемин. Энендин ак сутун акта деп ак жылдый максатта түз айттым. Мен сени мекенди сакта деп үйүмдөн курбанып узаттым. Балам өтө мээримдүү, мээнеткер бала эди. Кукмаган эле жүрткө эм кутту отонасга мен кандай мээримдүү болсо эле жүрткө эм ошондой мээримдүү эди. Баламды куулдойм көксүдө булган эле жүрткө урматта булган кошуналарыма муну
сыйлап, аркасыдан жакшы сөз менен эстеп жүрөт. Бегзот жаш кезинен эле аскер кызматкери болууга кызыккан. Анын мындай чечимине кийин үй-бүлөсү да тоскоол болбой, тескерисинче колдоо алган. Ал окууда жана жумушунда өзгөчөлөнгөндүгү үчүн дайыма ата-энесине ыраазычылык каттары келип турчу. Бегзот жаңы аскердик наам алып, 2-3 жылдан кийин ардактуу эс алууга кетүүнү пландап жүргөн. Уйду аса тараңгылап калат ишик. Аса дадама кететим анда чыгып кетади. 2 күн 3 күн telefon bo'lmaydi. Keyin 2 kun 3 kundan keyin zvon qiladi. Men yaxshi bo'layapman deydi. Mana shuna qilib shu mana nimaga ham men borib soldat olib kelaman deb ketdi-da biz endi bunday vatki suti palan bo'layotganini bilganimiz yo'q endi. Bular endi boyagi bo'ri birinchi bo'lib yetib borish kerak ekan. Biz Qirg'izistonni qo'riqlash kerak. Biz nimadir deydi o'lim Qirg'iziston uchun, vatan uchun jon berdi. Bir tomondan yuragim ezilsa, bir tomondan simiqlanaman. Shunday o'g'il tarbiyalagan. Begzotbek Yuldashev ko'zi tirib bo'lgandan 1 mayda 32 yoshga chiqmoq. Al uy-bulada bo'luvsi bo'lgan. O'zidan keyin ikki inisi, bir qarindoshi bor. Oshunday ile Batirning ortida jubayi jana 3 balasi qoldi. Sherzod Yuldashev og'asin uy-bulaga o'zgacha qamqor, merimdi bo'lchi deb eskeret. Bakim ardayim mekanni suy, elingni suy. Deb nasihat aytib bizge jol körsötçü de. Hiç kimdege jamanlık kılbagıla, ar daim toora bolugula dep ушул нерсеге үйрөтүп келген. Тирик өзүндө эле байкемдин кылган иштеринен, иш аракеттеринен сыймыктанып жүрчүмүн. Каза болгондон кийин деле мекенди коргоп шейит болгондукунда бир жактан кубанам, бир жактан кам капа болуп мындай жүрөк эзилет. Бирок байкем менен бир эле биз эмес, бүтүндөй кыргыз эли сыймыктанат. Каза болгондон кийин Кыргызстандын ар бир бурчунан келишип, ыраазычылык айтышып, ата-энемге ыраазычылык айтып кетишкен. Бегзот Юлдашев Дайыр Асанов атындагы Кыргыз мамлекеттик улуттук аскер лицейинде, андан кийин Ош шаарында жогорку билим алган. 2013 жылдан тартып Исхак Разаков атындагы 20-21 аскер бөлгөндө кызмат өтөй баштаган. 2017 жылы прапорщик наамын алган. Акыркы 8 жылдан бери чек ара кызматынын атайын Бөрү тоонда айдоочулук кызматын өтүп эмгектенип келген. Кесиптештери Бегзотту өз ишине так, эр жүрөк, кеңпейил, чынчыл болгонун эскерет. Шайыр бала болчу. Аябай жоопкерчиликтүү өзүнүн кызматка болгон мамилеси боюнча, спортко болгон мамилеси боюнча өзгөчөлөнүп турчу. Келечекте офицер болом деген ой максаттары бар болчу да. Мекенди аябай сүйчү да, ал патриот балдардан болчу. 2014 жылы дагы мындай чек арада ушундай бир окуя болгон кагылышу. Ошондо дагы Бегзат экөөбүз болгонбуз бир жерде. Анан былтыр 2021 жылы дагы ошо өзү алдыга чыгып мен барып келейин деп чыгып ушундай болгон да. Каза болгон. Аскердик парзын аткарууда көрсөткөн каармандыгы жана эрдиги үчүн Бегзотбек Юлдашевка мамлекет тарабынан эрдик медали берилген. Ошондой эле Разаков шаарындагы көчөлөрдүн бирине анын аты ыйгарылды. Мындан сырткары Бишкек шаарынан президент Садыр Жапаров тарабынан батир берилип, учурда ал үйдө маркумдун жубайы, балдары менен жашап жатат. Мингүл Көчөрова, Рыскелди Азамат уулу, Алтын Бешик жаңылыктары. Кыргыз Республикасынын президентинин мамлекеттик органдарда жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарында электрондук документ жүгүртүүнү ишке киргизүү процессин тездетүү боюнча тапшырмасын аткаруу алкагында маалыматтык окутуу тренингдери өткөрүлдү. 2022 жылдын 25-27 апрелине чейин өткөн окууга жалпысынан 492 мамлекеттик жана муниципалдык кызматкер катышып, тренинг облустук жогорку окуу жайлардын жана Кыргыз Республикасынын президентине караштуу Жусуп Абдрахманов атындагы мамлекеттик башкаруу академиясынын базасында бардык аймактарда бир эле учурда өткөрүлдү. Окутуунун жыйынтыгында мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер электрондук документ жүгүртүү боюнча автоматтык маалымат системасында иштөө боюнча практикалык жөнкөндүмдөрдү алышты. Жергиликтүү мамлекеттик администрациялардын башчыларын жана айыл өкмөт башчыларын инфодокс электрондук документ жүгүртүү системасында иштөөгө окутуу
Кыргыз Республикасынын президентинин администрациясынын калкасы астында Кыргыз Республикасынын санариптик өнүктүрүү министрлигинин Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетине караштуу мамлекеттик кызмат жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу иштери боюнча мамлекеттик агенттигинин жана Кыргыз Республикасынын президентине караштуу Жусуп Абдрахманов атындагы мамлекеттик башкаруу академиясынын көмөгү аркылуу өткөрүлдү. Президент Садыр Жапаров берген убадаларын аткарып, ак халат жандардын айлык маяналары 1 апрелден тарта көтөрүлүп, кубанып турган чагы. Маяналардын жогорулашуу бул тармакта эмгектенген кызматкерлерге стимул берип, мындан ары да өз жумуштарын берилүү менен аткарууга чоң өбөлгө түзмөкчү. Кийинки сюжетте экенин айтылат. Бул жалпы медицина үчүн жакшы стимул болду. Мунара Назырбекова 15 жылдан бери медицина тармагында эмгектенип келет. Буга чейин 13 000 сом айлык алып келген болсо, президент Садыр Жапаровдун жарлыгына ылайык, медицина тармагындагы кызматкерлердин маянасы көтөрүлүп, апрель айындагы алган айлыгы 21 200 сомду түзүп, кубанып турган чагы. Өткөн айда эле уже мен 13 000 алдым. А бул айда уже 21 000 алганым, бул деген өтө жакшы өзгөрүү эми, жакшы көңүл бөлүү деп койсок болот. Бул медицинага көңүл бөлгөнү бул жакшы нерсе. Бул стимул болот деп ойлойм да. Башка эмелерге чет мамлекеттерге кеткен мед кызматкерлер дагы кайра кайтат деп ишенем өз мекенине. Баарына сабыр кылып иштеп келдик. Азыр көңүл бөлгөнү бул биз үчүн өтө кубанычтуу болуп атат. Ак халат жандардын айлыгынын жогорулашы бул тармакта эмгектенгендер үчүн чоң жаңылык болду. Анткени Буниса Алишерова 40 жылдан бери Баткен облустук үй бүлөлүк дарыгерлер борборунда эмгектенет. Дарыгерлердин маянасы буга чейин мынчалык деңгээлде көтөрүлгөн эместигин айтып, өлкө башчысына өз ыраазычылыгын билдирди. Мен 40 жылдан бери Баткен ооруканасында эмгектенип келе жатам. Мен алгач эле алган айлык маянам 220 сом болгон. Ошол жылдан бери аз-аздан кошулуп келип, акыркы 2 жылда биздин президентибиз Садыр Жапаров мед кызматкерлердин үзүрлүү эмгегин баалап, айлык маянаны көбөйтүп, Баткен областына статус бөлүп берди. Ошого биз өтө ыраазыбыз. Биздин мед кызматкерлерге стимул болду деп ойлойм иштерине. Үй бүлөлүк дарыгерлер борборунун башкы эсепчисинин айтымында айлык маяна өз убагында которулуп, кызматкерлерге убадалангандай көтөрүлгөн пайыз менен төлөнүп берилди. Быйыл 30 мартта ушул зарплата айлыктарды айлык маянаны көтөрүү үчүн 182-чи токтом чыккан. Ошонун негизинде мен кыскача бизде эми сотрудник көп да, 400 ашуу сотрудник бар. Ошонун минималды дагы максималды алып эле биз средний эле эмени алып кыскача маалымат берип кетейин. Бизде врач мисалы 30 жылдык стажы менен жогорку категориясы болсо мурда 17325 сом алчу экен, азыр 26019 сом болуп калды. Ортодогу айырмасы 8694 сом. Жаңы келген врач болсо, бул жаңы келген врачта естественно стажы болбойт, анан баягы кошумча неме кыла турган чыккандай кошумча эмелер болбойт. Ошон үчүн оклад эле эсептелет 12390 сом. Азыркы мурда 8250 сом болчу. Медсестралар боюнча айтып кетсе, медсестралар дагы ошондой, бизде медсестралар дагы көп. Ошого средний айта кетейин. 15 жылдык стажы менен бул айта кетчү нерсе, бул бардыгы бир ставка гана эсептелген айлык маяна. 15 жылдык стажы менен азыркы учурда 21 000 алса, мурда 13500 алчу эле. Ортодогу айырмасы 7600 сом болуп атат. Жаңы окууну бүтүп келген медайымдардын айлык маянасы мурда 6430 сом болсо, апрель айындагы айлык маяналары 12900 сомду түздү. Бул үчүн дарыгерлер өлкө башчысына ыраазычылыктарын айтып, айлык маяналарын алып кубанып турган чагы. Чындыгында ушу акыркы убактарда биздин медицина кызматкерлерине ушу президентибиз Садыр Нуркожоев тарабынан жакшы көңүл бөлүнүп, акыркы күндөрдө ушу биздин эмгек маянабыз көтөрүлдү да. Былтыр ушу июн айларында 2021 жылдары 50%ге көтөрүлгөн эле. Азыр мына 2022 жылы мына апрель айынан баштап дагы 50%
көтөрүлүп отурат да. Мына бүгүнкү күнү биз ошо биринчи 50% болуп көтөрүлгөндөгү айлык маянабызды алып, өзүмчө неберим менен сүйүнүп турган кезим. Бул дагы болсо биздин медицина кызматкерлерине ошо президенттин баягы көңүл коюп ошолордун кыйын иштерин баалагандыгы деп ойлойм да. Себеби буга чейин бизде ушу медицина тармагында мындай жакшы биздин маяналарды көтөрүү болгон эмес буга чейинчи. Эске сала кетсек, президент Садыр Жапаров 1-апрелден тарта мугалимдердин, медицина тармагынын жана маданият кызматкерлеринин маяналары жогорулашы туурасында социалдык тармактын кызматкерлеринин республикалык жыйынында билдирген болчу. Учурда бул тармакта иштеген кызматкерлердин баарынын маянасы убадалангандай которулуп берилди. Сабира Абдисаматова, Куштар Абдикаар уулу, Алтын Бешик жаңылыктары. Кумтур компаниясынын колдоосу менен Баткен шаарында чоң программадагы маданий иш-чара өтөт. Анда Борбор калаа Бишкектеги Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармониясынын эл ырчысы Эстебес тоонун бакыт издеп сапар тарттым, ашыпкыр көрсө бакыт өз айылымда жатып тараттуу кайрымдуулук спектакль концерти тартууланат. Саамалык 7 май күнү күндүзгү саат 13:00 жана кечинде саат 18:00 Апаз Жайнаков атындагы Баткен облустук музыкалык драма театрында өтөт. Кирүү акысыз. Башкы максат улуу, орто жана кичүү муундун ортосундагы көйгөй, тойдогу ысырапкорчулук, ишкилик, миграция, ала качуу, тышкы өлкөлөрдүн азгырыгынан ички ынтымагыбызды сактоо, жалган маалымат, паракордук, үй-бүлөлүк зомбулук маселелерин күлкү аркылуу түшүндүрүп, баалуу мурасын ар насил береке, бардарчылык өз айылыбызда экенин көрөрмандарга жеткирүү болуп саналат. Эл ырчысы Эстебес тобуну улуттук Филармониянын солисттери бар. Белгилүү адамдар, анын ичинде Алы Туткучув, анын ичинде Өмүрзак Кайыпов, Нуржамал Табалдиева, Амантай Утманалиев дегендер народный артисттер. Анан көп дагы чыгаган ул кыздар. Буларды ушу Баткен элине эми кайрымдуулук концерт десе болот, бирок бул мындай драматургиясы бар. İçinde мындай Алы Туткучув менен эл артисти Алтынбек Максутов деген режиссерубуз ырларды, кыргыз ырларды мындай бир мындай сюжетный линия кылып ошону менен бир элге элди агартуу ичинде көп көйгөйлөр бар да эми баягы. Кызылкыя шаарынын мэри Асылбек Маткалыков тийиштүү мекеме ишканалардын жетекчилери менен биргеликте жер-жерлерде тургундар менен жолугушуп, алардын көйгөйлөрүн угууда. Анда тургундар тарабынан жол, суу, укук жана социалдык жаатында көйгөйлөр көтөрүлүп, чечүү аракети көрүлдү. Эске салсак, мындай жыйындар Кыргыз Республикасынын президентинин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн тапшырмасына ылайык аймактарда өтүп жатат. 25 батырлуу үйдүн айланасындагы Su топтолуп жолугушуу алгач шаарга караштуу Ак Булак айылынын жашоочулары менен уюштурулду. Айылдагы маданият үйүнө жүзгө чукул эл чогулуп, шаар башчысына социалдык көйгөйлөрдү айтышты. Жер-жерлерде ыйгарым укуктуу өкүлдүн тапшырмасы, ошондой эле мына президентибиз урматтуу Садын Окужоевдун тапшырмасы менен ар бир жашоочунун алдында жергиликтүү бийлик алдында болуш керек. Себеби ошол жерде көйгөй маселени билишибиз керек да. Ошонун негизинде бүгүндөн баштап шаардын аймагында ар бир жерлерде шаардан мекеме ишканалардын жетекчилери менен шаар кеңешинин төрагасы менен биргеликте барып элдин көйгөйүн ошол ордунда угуп ошол ордунда чечиле турган маселени ордунда чечип берүү максатында бүгүн жыйын өткөрүлүп атат. Анда жергиликтүү жашоочулардын башкы маселелеринин бири бул суга суу тартыштыгы тууралуу суроолор берилди. Айыл тургуну эгин талааларын сугаруу үчүн көлдү куруу керектигин айтып, антпесе быйылкы жылда кургакчылыктын айынан суу тартыштыгы дагы да көйгөй болорун эске салса, ал эми дагы бир жашоочу суга суу үчүн пайдаланылуучу тешик арык каналын тазалоону тездетүүнү жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнөн суранды. Макулдугуңду бергенден дополнительный көл кылышкан. Бирок көлдүн пасыга көл кылайлы бизге суу жетишпей атат кара суура. Ошону азыр суу кылайлы, дагы бир көл кылайлы десек, бирөө пасыны арендага алып алыптыр, дагы руксат бербеген.
O biz su. Buyur, вообще su bakınalar. Bizde вообще su yok. Nasos koyu bakan köldörüme bardağına. Bana o kanal oldu bana, bir de size bana teşekkür kanalı, çayka geçe baraklı. O şu kanal 2006 yılından beri çoğulmaydı da, 16 yılından beri çoğulmaydı. Az bayağı kanalda, bayağı su masaj yaptığı üyeler düşüp, katta kanal kılıp, bana şu turla, bayağı azı tünelden katta kılıp, bayağı katta basıp attı. Az bizde turla koydu ki, azı su kese, tokta ve kelet dağmış, bana basıp eder bizi kanalda, bana adı ki. Basıp gelse kanca bir var o etti. Jok bulata kısası için bana şu bizim ayıp jok bulata yani dedi. Boşa kanalda çağberç gerekler. Boşa MCS çağberi, kim çağberi, boşanı kıvermeye geçseniz de. Geçe bana cambur çağır, mühendir çağır, korktukçu. Айылдагы кээбир жолдун абалы жашоочуларга ыңгайсыздык жаратып, жаан-чачын мезгилде ылай баткак айланат. Экинчи маселе 15 дей турак үйгө таза суу такыр жетпейт, дейт Арстан Абдиев. Көчөсүгө чейин. Жолдо жерден жайынан барып көрсөңөр, чыгасы чыдап жатат. Мына мектеп окуучулары кетип атканда, азыр көрсөңөр эле болот. Балондун жарымына чейин туктайт. Суу турат, көлчөк. Биринчи маселе, экинчи маселе, 15 үйлүк жерге таза суу ам жетпейт. Çelek götürüp alıp bir ödün grant aldığa bağlı bağlı olsa yani ballarımdı kızlarımdı cemeli. Şu yapalım. Eki mesele bu. Şar merinin yolguşusu değerlik 2 saatka zozulup, Akbulak ayılındağı köygöylü delgen kalıktı taza su menin toluk kandu kamsızdu. Elektri energiyasın jağın konuştarga tartu, köçölördü jarıktandıru siyaktu bir top köygöylörü oğuldu. Jeyinga şardağı bardık mekeme işkanalardın jetekçileri köç strukturalarının ökülderi katışıp, aytılgan ar bir sırogu tiyiştü tarmaktardın ökülderi joop berişti. Ушундай эле жолугушуу шаарга караштуу караван аймактык башкармалыгында өттү. Шаардын башчысы маселени жеринде чечүү аракеттери көрүлүп жаткандыгын өз сөзүндө белгилеп, жашоочуларга айтылган көйгөйлөр ирээти менен чечилерин айтты. Караван аймактык башкармалыкка быйылкы жылда шаардык казынадан 16 миллион сом ажыратылган. Ал каражат айылдык башкармалыктагы социалдык көйгөйлөрдү чечүүгө, элдин муктаждыктарына жараша жумшалмакчы. Ошондой эле 2 STEM грант аркылуу 3,5-4 миллион сомдук аткаруучу иш. Баары болуп 25 миллион сомдук жумуштар жыл ичинде жүзүгө ашырылат. Быйылкы жылга 6-чы көчө, Салива көчөсү мындайга айланып барып, Алимбаева көчөсү менен İskender Baratlıların üyünü aldığına çeyin asfalt bulundu. Ondan da koşunca 4 kilometre biz investisyon tartıcı olan asfalt kırgız gelmiş. Böyle koşun da 2 kilometre hazır. Bolca bol boyutu verin millet durak. Eğer de 2 kilometre kırık bakan olsa bu köşelerden daha biz asfaltların aymaklı başkanı olmayı söylüyorsun. Köşelerden böyle işte kurulmamız. Bırak bu İndisizce tartıcı olmayan bu. Kalkan da altın çıkışı Alimbayev ve Salih ve Alimbayev köçüleri bu bizim meslim ücretten bulatılan, Steam Grant tarafından bulatılan iş çaralar. Жыйынга шаардын прокурору Ислам Жоошбаев катышып, жаштар арасындагы кылмыштуулуктун алдын алуу боюнча элге түшүндүрүү иштерин алып барды. Анын айтымында шаардын аймагындагы катталган кылмыштардын 70% уурулук, мыйзамдын аткарылышын көзөмөлдөөчү органдын өкүлү миграция өскөн аймактагы мигранттардын балдарын каруусуз калтырбоого чакырып кетти. Мигранттын балдарыбыз көпчүлүктөр жакын туугандарына, чоң ата, тай-тай ушун колунда ушундарды жакшы көзөмөлдөр. Жаш тарбия бериңиздер, аракет кылыңыздар. Алардан мындай чоңоюп, мындай жакшы бир тесир, мындай жаман таасир болгондуктан мен менен келечекте жолго чыгып кетпес үчүн өзүңөр көзөмөлдөйт. Балдарыбыздын укугу болгон келечегидер бул. Мыйзамда дагы, өзүбүздө дагы корголот, сактанат. Аймактык башкармалыкта жер маселеси орчундуу көйгөй экендигин айтышты. Ошондой эле кээбир айыл тургундары колунда токтому болгону менен азырга чейин жерге ээлик кыла албай келе жаткандыгын айтып арызданышты. Мына менин колумда 2 та токтом да. Бири Шордо, бири мына МТФ-дан берилген. Şu күнгө чейин бул жерлер мага өчөрүп берилген, атаңа бар, энеге бар менен şu күнгө чейин жетип келди. Эгер болсо, Бекербаев таанышсаңыз болот. Bir aydan kiyin ve yek aydan kiyin baştayız. Cerdi kayra bölüştürür. Bir ökla bir insan etip geçin gerek. Hükümette 309. toktom talku ucuru oda dedi. Sebeplerinde 75% kayra bölüştür fondunun cerini
Ayıl çarba ministrige bez vaz bezna ötkör beresin oldu. Anamın dağı köyü düşünü alıp durup geldi dağı. Bizde karavanda turgan ökmetin yerine ayıl çarba ministrige apket koydu. Jok apket bey. Birinci oçurda ayıp koyun. Kimge verilir? Vine konkursa degende. Bu üreyen çarba düzgün. İkinci asıl tukum çarba düzgün. Üçüncü kooperatif düzgün. Dördüncü oşol ayılda en muhtaç durmuşu neçer adamla verilir degen yeri var. Joğar kengeste karandı mı neyse kandaydı? Azır bana 309. toplam bile talas tartışma olur da, doğru mu? O zaman neyse o zakın kızı ayıklar da talas olur da, doğru mu? Su kesilmiyor, yok bu. Kesilmiyorsa bu kesilmiyor da balları da, doğru mu? Şuna göre kısa zor şey koymuyorsun abi. Шаар башчысы менен болгон жолугушууда көп маселелер айтылды. Ал эми мэр Асылбек Маткалыков тийиштүү мекеме жетекчилерин эл менен тыгыз иш алып барууга чакырды. Мындай жыйындар алдыда дагы уланмакчы. Алтынай Шабидинова, Мирбек Каимов, Алтын Бешик жаңылыктары. Жигердүү жаштар жаш тынчтык куруучулар долбоору тарабынан мектеп окуучулары арасында билерман ордо акыл таймашы уюштурулду. Анда район аймагынан келген жалпы 6 команда күч сынашты. Таймашты уюштурууда негизги максат мектеп окуучулардын билимге болгон кызыгуусун арттыруу, окуучулардын билим сапатын жогорулатуу болуп саналат. Жыйынтыгында жеңген командаларга баалуу белектер жана ардак грамоталар тапшырылды. Билерман ордо оюнун уюштурганбыз, андан кийин болсо бир нече жолу ошол билерман ордо оюндарын уюштуруп, жана дагы ар кандай окуучулардын билим деңгээлин өстүрүү үчүн иш-чаралар менен алектенебиз. Ыйык Рамазан айында кайрымдуулук иштери уланууда. Кезектеги жардам Ассафа борбору коомдук бирикмеси тарабынан көрсөтүлдү. Анда Лейлек районунун аймагынан жалпысынан аз камсыз болгон 35 үй бүлөгө азык-түлүк таратылды. Ар бир үй бүлөгө 50 кг ун, 10 литр өсүмдүк майы, кум шекер жана башка күнүмдүк керектелүүчү азык-түлүктөр берилди. Жардамга муктаж үй бүлөлөрүн тизмеги Лейлек районунун социалдык өнүктүрүү башкармалыгынын кызматкерлери тарабынан түзүлгөн. Ассафа борбору коомдук бирикмеси тарабынан бүгүн Лейлек районунда 35 үй бүлөгө жардам берилди. Ошол 35 турмуш тиричиликке начар, өтө муктаж үй бүлөлөр ошол тандалып алынып, бүгүнкү күндө азык-түлүктөр берилди. Ошол Ассафа борбору коомдук бирикмесине ушул жалпы Лейлек элинин атынан терең ыраазычылык билдирүү менен рахматыбызды айтабыз. Кайрымдуулук ар бир пенденин парызы. Элдин саламаттыгын сактоо максатында Ассафа борбору коомдук бирикмеси буга чейинда Лейлек районунун аймагында 10дон ашуун ФАП, Кулунду айылына жандандыруу бөлүмү, Раззаков шаарына төрөт үйүн куруп беришкен. Кувейт мамлекетинин элинин атынан биздин Баткен жана Лейлек районунун аймагындагы жашаган аз камсыз болгон үй бүлөлөргө берилүүчү жардам болуп атат. Бул жалпы 200 үй бүлөгө Баткен жана Лейлек райондорунун аймагындагы 200 үй бүлөгө таркатылды. Негизинен бүгүнкү керектелүүчү азык-түлүк тамак аштары. Элдин турмушун жакшыртуу жана калктын жакыр жашаган катмарын социалдык жактан колдоо максатында берилген жардамга Лейлек районунун тургундары ыраазычылыктарын билдиришти. Мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга кайыр ихсан кылып аткан ушул Ассафа коомдук бирикмесинин бирикмесиге ушул эмени таркатып аткан биздин мына ушул кызмат кылып аткан жаштарыбызга бардыгы Алла Таала ыраазы болсун. Кылган кайыр ихсандарын Алла Таала дарыгайда кабыл кылсын. Рахима Убайдулаева, Бакыт Саитов, Алтын Бешик жаңылыктары. Кадамжай шаарында улан кыздар арасында эл аралык эркин күрөш турнири болуп өттү. Ага республиканын 7 дубанынан жана кошуна Өзбекстан республикасынан келген командалар катышты. Жалпысынан 17 категория боюнча 21 кг-дан 55 кг салмакка чейинки 7-15 жаш аралыгындагы 150-дөн ашуун жаш спортчулар катышты. Эркин күрөш ар бир адамга денесинин калыптанышына, акыл эсинин өсүшүнө таасирдүү. Спорттун бул түрүн тандаган жаштар ден соолугу чың бакыт жашоо өткөрөөрүн спортчулар белгилешет. Жыйынтыгында жеңүүчүлөргө ардак грамоталар жана кызыктыруучу белектер тапшырылып, алдыда өтүүчү финалга жолдом алышты. Ушул турнирде республикалык жаш
ayollar жана мырзалар арасында турнирде өткөрүп жаткан ушул үйүштүрүүчү топко терең ыраазычылык билдиребиз. Ушул өтүп жаткан турнирлерге ар дайым көмөк көрсөткөн администрациябыз башчысы Абдрахмановичке. Бүгүнкү күндүн маанилүү делген жаңылыктары мына ушулар болду. Бул жана башка кабарлар телеканалдын расмий сайтына да жайгаштырылды. Баткен медиа борборунун соц тармактагы баракчаларына баш багып, кабарлар топтому менен таанышып турсаңыздар болот. Кечиңиздер жагымдуу улансын. Саламатта калыңыздар.